Саламатсыңарбы, Билесим KGнин көрөрмандары! Бүгүн мен силерге Айыл банкта жүрүп жаткан эки акциясы боюнча айтып берем. Эки акцияга катышыш үчүн эмне керек? Ал үчүн MasterCard картасын ачып, сатып алуулардын баарын карта менен төлөп, баалуу сыйлыктарга ээ болуңуз. Ал эми Айыл банк кандай белектерди силерге тартуулайт? Ал биринчи орундан үчүнчү орунга чейин электроскутерлер, а төртүнчү орундан алтынчы орунга чейин электровелосипеддер. Электроскутерди утуп алыш үчүн кандай шарттарды аткаруу керек? Силер деген 150дөн ашык транзакция жасап, жалпы суммасы 300 миңден ашыш керек. Ал эми электровелосипедти утуш үчүн 100 транзакциядан ашып, жалпы суммасы 200 миңден ашыш керек да. Транзакция деген эмне? Транзакция деген сиз магазинден товарларды алып, карта аркылуу төлөсөңүз, ошол транзакция болуп саналат. Ал эми толугураак информацияны билиш үчүн биздин сайтка кириңиз: ab.kg. Эмнеге эко акция? Анткени азыркы учурда көбүнчө машинелер бензин аркылуу жүрүп, экология бузулуп атат. Ал эми Айыл банк экологияны сакташ үчүн атайын электроскутер менен электровелосипедти белек аркылуу тартуулайт. Акцияга катышуу үчүн силер карта аркылуу товарларга төлөп туруп, экологияны сакташ үчүн көмөктөш болгула. Айыл банк сизге жакын.